Чыгаргым келди ыр бүгүн, мугалим эже, сиз үчүн. Тамганын баарын үйрөтүп, арналган бизге бар күчүң. Рахмат сизге, эжеке, бай барына. Эки алсам ыйлач элем тарына. Билбептирмин, ошол кезде жаш элем, жакшы оку деп күнүгө айтканыңызда. Рахмат сизге, эжеке, бай барына. Эки алсам ыйлач элем тарына. Билбептирмин, ошол кезде жаш элем, жакшы оку деп күнүгө айтканыңызда. Өтсө да канча убакыт, унутпай сыйлап турабыз. Тарбия таалим окуткан эжеге таазим кылабыз. Рахмат сизге, эжеке, бай барына. Эки алсам ыйлач элем тарына. Билбептирмин, ошол кезде жаш элем, жакшы оку деп күнүгө айтканыңызда. Рахмат сизге, эжеке, бай барына. Эки алсам ыйлач элем тарына. Билбептирмин, ошол кезде жаш элем, жакшы оку деп күнүгө айтканыңызда. Ыраазыбыз, эжеке, бай барына. Салам дашуу, салт экен, сабырдуу кыргыз элинде салтты мен да бузбаймын, салам сунам сиздерге. Урматтуу эже, агайлар, силерге кааларым узун өмүр, чын ден соолук. Үй бүлөңөргө бакыт таалай каалаймын, ишиңерге ийгилик каалаймын. А деген тамганы үйрөттүң, ардактуу эне тилимди сүйлөттүң. Акылман, асылжан мугалим, ар дайым түпкүрүңдө жүрөктүн демекчибиз. Бизди башталгыч класстан бери окутуп, билим берип келгениңиздерге, чыдап келгениңиздерге чоң рахмат. Силердин ак эмгегиңер эч качан унутулбайт. Бизди башталгыч класстан бери билим берип окутуп келген экинчи энебиз Чынара эжебизге чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ташмат Арыков, мектебим. Биринчи ирет босогоңду аттаган, мезгил зулап өтүп кеткен капкачан. Азыр деле күн бүгүндөй сезилет, убактарым алипеңди жаттаган. Сезимдерге сенин чачкан жарыгың, дал өзүндөй көзгө сүртөр дарынын. Ала тоонун көлөмүнө барабар, ата журтка кошуп жаткан салымың. Бүткүл санаң жеткинчикке бөлүнгөн, мээримиңен бакыт нуру төгүлгөн. Болсоң дагы кичинекей жапыстам, аалам сенден көзгө да аны көрүнгөн. Урматтуу Досмонбет Батырбашиев атындагы Чалдоор мектеп гимназиясынын жалпы окутуучулары, агай эжекелерибиз, сиздерге терең ыраазычылык билдирүү менен бирге ушундай оор кырдаалда темирдей бекем гана ден соолук каалап, ишиңиздерге ийгилик, качыбас кайрат, чыгармачылык жактан өсүп өнүгүүлөрдү гана кааламакчыбыз. Сиздер берген билим кенчинин чексиздигин биз үй шартында окуу аркылуу толук түшүнө алдык десем болот. Дагы бир жолу 4-В бүтүрүүчү классынын атынан бизди окуткан агай эжекелерге жана А тамгасын үйрөтүп 4 жыл бою биз менен бирге болгон Чынар Рыскулбекова Чынар эжекебизге. Рахмат айтабыз, баш ийип, таазим кылып, рахмат айтабыз. Сыңар эжеке, биз сиздин үмүт тилектериңизди актаган мыкты, илимдүү, билимдүү, эл керегине жараган инсандардан болобуз деп сөз беребиз. Рахмат сизге. Мугалим бул чырак, түндү жараткан, өз милдетин аткарууга ашыккан, нечен деген окуучуга талыкпай билим берип, бул дүйнөгө тааныткан. Биринчи класста алиппе менен достоштук, тамга таанып, шар окуп, майрам кылып коштоштук. Экинчиде ачканыбыз эне тилдин барагын, чет тилдин кызыктуусу англис тил, үйрөнсөм деген талабым. Саламатсыздарбы! Биз үчүнчү класста теңдемени чыгардык, көп орундуу сандарды өздөштүрүп кубандык. Саламатта калыңыздар. Мен адабий окууну терең сүйүп баалаймын. Бул сабакты көп көптөн кирсе экен деп каалаймын. Анткенимдин жөнү бар, акылымды өстүрөт. Бул китепке кызыккан достук кырды көп билет. Китепти сүй, китепти сүй, баркын бил, ким китептин көп акылы. Ким китепке дос болсо, ал ошонун жакыны. Сүттөй таза тилеги, деңиздей кең талабы, көктөй тунук акыйкат анын ар бир барагы. Жарык нур кутман жылдыздан, жалынбей чыккан кыргыздан. Байыркыдан жалынбий, бактыбызга жанганбий, баш аталык кыргыздан бардыгына майрамбий. Өргө чапкан жалын жаш, өтүп кетсе табылбас, эр жигитке шайма-шай, эргип бийле, карындаш, эргип бийле, эргип бийле. Эргип бийле, эргип бийле. Канат каккандай, учуп бара жаткандай, талкуналуу жарышка кайтурууну чаккандай, кандай адам тим турат, албай жүрүп кулпунат, жалпы тегиз бийлесек, жалындасın. Келип тилектен күйүп жанып жүрөктөн, жаның барда өчүрбө жалыныңды жүрөктөн, шарапаттуу дүйнөдөй жанга кошо сүрдөбөй, кантип чыдап тура.